Кыргыз тилиндеги баардык маалыматтарды akipres.org.kg сайтынан табасыз. Азыр акыркы жаңылыктардын топтому. Социалдык түйүндөрдө кемсинткен билдирүүлөрдөн кийин 30 жаштагы Даниэль Ажиев кармалды. Аны текшерүү учурунда баңги каражатын колдонгону аныкталды, деп билдирди Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы. Кыргызстандыктар коронавирус менен күрөшүү багытындагы иштерге 44 584 000 сом чогултушту. Атайын эсеп азыр дагы ачык, андагы каражаты коротула элек. Ошондой эле Эл аралык валюта фондунун аткаруу кеңеши жаңы дарт менен күрөшүү боюнча Кыргыз Республикасы тарабынан жөнөтүлгөн кайрылууну колдоп, 120 миллион доллар бөлүнө турган болду. Ош облусунда 23 жаштагы келиндин денеси асынып турган жеринен табылды. Окуя 26-мартка караган түнү болгон. Азыр сотко чейинки өндүрүш иштери жүрүп жатат. Маркум жолдошу менен 5 ай мурун турмуш курган. Коменданттык сааттын экинчи күнүндө, тактап айтканда, 27-мартка караган түнү эреже бузган 241 адам милиция бөлүмдөрүнө жеткирилип, 12 автоунаа айып короого токтотулган. Бул иш чаралар өзгөчө абал киргизилген Бишкек, Ош, Жалал Абад шаарларында, Ноокат, Кара Суу, Сузак райондорунда жүргүзүлгөн. Кыргызстанда 27-мартта дагы 14 адамдан коронавирус аныкталды. Алар 1 жаштан 60 жашка чейинки жарандар. Муну менен Кыргызстанда жалпы 58 адамдан коронавирус аныкталып, дарыланып жатышат. Чет өлкөлөрдөгү кыргызстандыктар тууралуу айтсак, Сауд Арабияда Кыргызстандын бир жараны, Испанияда бир жараны жана Пакистанда үч жараны коронавирустан дарыланууда. Баардык маалыматтарды уюлдук телефондон эле окусаңыз болот. Ал үчүн «Баракелде» мобилдик тиркемесин көчүрүп алыңыз.